Жаңы жыл майрамын белгилүү жаш балдардан башталды. Бүгүн Ош шаарындагы мыкты окуп, үлгүлүү жүрүм-турумга ээ болгон жана аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдүн балдары үчүн атайын жаңы жылдык балаты майрамы уюштурулду. Бул курбу кыздардагы балаты майрамында ырдап билүү үчүн келишкен. Номер 11-ci Валентина Терешко мектебинен келдик. Бул досум кыргыз биге менен өзбек биге. Биз жаңы жылда көптөгөн нерселерди күтөбүз. Өзүбүздүн максаттарыбызга жаңы жылда өзүбүздүн максаттарыбызга бардык эле адам өзүнүн максатына жетсин деп тилейбиз. Жыл сайын бөбөктөр окуучулар үчүн өткөрүлгөн мындай салтанат быйылкы жылы жаңыча өзгөчөлүктөр менен уюштурулган. Келген таланттуу балдарга Аяз Ата Аяз Кыз баш болуп, Жомок мультфильмдердин каармандары да кошулуп, бир топ ыр-бийлер тартууланды. Салтанаттын максаты социалдык жактан жардамга муктаж үй-бүлөлөрдүн балдарына аз да болсо көңүлдөрүн көтөрүп, майрамдык маанай тартуулу. Негизинен ошол 155 баланын ичинен көпчүлүк бөлүгү ушул колунда жоктор. Мына ал 2010 жылы дайынсыз жоголгондордун үй бүлөсүнөн мектептин алдыңкы окуучулары топтолду. Жалпы ушул иш чарага бөлүнгөн акча каражаттын көлөмү Ош шаардык мэриясы тарабынан 130 миң сомду түздү. Иш чарага шаардагы бардык билим берүү жайларынан өкүлдөр келишти. Аларга ата-эне мээриминен ажырап, балдар үйүндө тарбиялангандар дагы кошулган. Башка учурларда шаар мэринин балатысына танышы бар, бийликте отургандардын балдары барып келсе, бул жолу мындайга жол берилбеди дейт кечээнин уюштуруучулары. Бул үчүн ата-энелер кароосуз балдардын тарбиялоону моюна алган инсандар ыраазы. Балдарыбыз аябай жакшы бийледи. Күндөгү жылда караганда быйыл аябай жакшы болуп өттү. Ушул 2017 жылы аябай жакшы жылдардан болсун. Тоок жыл экен, тоок жылы жакшылыктардын жылы болсун, молчулуктун жылы болсун. Элибиз ынтымакта болсун. Бардыгы ушул маанайлар аябай жакшы. Балдар үчүн арналган чакан концерттик программа Аяз Ата менен Аяз Кыздан каалаган белектерин алуу менен жыйынтыкталды. Бөбөктөр калаа башчысынын колунан көптөн күткөн белектердин алганына кубанышты. Жаңы жылыңар менен силерге ден соолук ап келсин, жакшы болгула. Мен өзүм орум айтып берем. Лыжа тээп жарышып, ызгал суук жемеле, чукуруңду тоготпой, ал ким экен тер деген. Гүлмайрам Рахманбердиева, Шахрух Иминжанов, Ош Прим жаңылыктары.